Мынакей, бүгүнкү ден соолук күнүндө аябай сонун, жакшы күндү өткөрдүк. Мына ушул биздин продукция менен ден соолуктап, жакшы жыйынтык алган консультанттарыбыз отурат. Мына ошолордон кичине ар бириңер бир эки ооз сөздөн сүйлөп кетсеңер, Асель. Менин атым Асель. Ушул Фаберликте иштегениме бир 6-7 жыл болуп калды негизи. Анан менин айтайын дегеним, ушул Фаберликтин бүт БАДылары, мына витаминдери, баардыгы негизи жакшы. Мен ичинен ушул мына экөөсүн негизи көбүрөөк ичип колдонгону менен айтып коеюн. Негизичи ушул экөөсүн жакшы сүйүп колдонуп жүрөм. Менин ушу буурум салаңдап, оор болуп эле салаңдай берет эле. Анан ушул Гепалайтты ичип көрөйүнчү деп, мен биринчи эле ушул Гепалайтты ичкем да. Анан ушуну ичкенде мен аябай жеңилдеп, өзүмдү аябай жакшы сезип калгам. Ошондон кийин эле бул Гепалайт менин экинчи тамагым болуп калды. Тез тез эле ушул Гепалайттан алып ичип турам, өзүмдү жакшы сезип жүрөм. Негизи ушул Гепалайтта. Боордун иштешине жакшы демек? Боордун иштешине аябай жакшы жардам берет да. Анан мен экинчиси могу запор. Ушу запорго негизи могу очищающий кислоты, легкость тела, ушул негизи аябай жакшы жардам берет экен. Мен ошодон да көбүрөөк жабыркачумун да негизи. Анан ушуну ичкенден бери азыр жакшы негизи, ичегилер нормально иштесе эле, баардыгы жакшы болот экен. Экинчи сүйгөн продукциям ушул очищающий тело да. Мен ушул экөөнү жөнүндө айтып берейин, калгандарын деле көп эле ичип жүрмөйм. Ушуларды көбүрөөк колдоносуз жана булардан жакшы результат алдыңыз. Ооба, булардан Жыйынтык аябай алдыңыз. жакшы результат алдым. Менин бетиме так түшүп кеткен да негизи. Бир жерим эле бир мындай чоң болуп кара так түшүп калган. Анан ушуну ичип жүрүп эле өзүм деле байкап калыптым. Бир күнү эле мындай көбүнчө ошону кичине пудрасы көп койчумун да, байкалбасын депчи. Карасам эле эч нерсе жок. Ушул Гепалайттан айыкты да, ошол жок болуп кетти да. Демек, боор тазаланганда ошо дактар да кетет экен. Мен ошону айткым келет да. Ушул менин айтайын дегеним. Чоң рахмат.